Так, айтсаңыз эмне себептен мүрзөлөрдү барып эстеликтерди сиз жыгыттыңыз? Менде бир эле ой болду, ушул эстеликтер маркумдарга оор жүк болбосун деген максатта эле жыгыттым. Сизди бирөө жарым айттыбы жыгыт деп? Шериктериңиз бар беле? Жок, өзүм эле. Сизге ким айтты ушул маркумдарга оор болот деп? Каяктан билдиңиз аларды? Эстелик койгон туру болбойт деген сөздөрдөн эле өзүм ойлоп ушуга. Ошол сөздөрдү кайсы жерден уктуңуз? Мечиттен уктуңузбу? Каяктан уктуңуз? Кайсы мечиттен уктуңуз? Жок, телевизорлордон эле көрчүмүн. Ансыз тамаларга кээ бир кишилер суроо бергенде эстелик койгон болбойт, маркумдарга азап берет деп ушундай түшүнүктөн эле ушундай болду. Өзүңүз намаз окуйсузбу? Жок. Жума намаздарга барып турасызбы? Анча мынча барып турам. Кандайдыр бир диний уюмдардын мүчөсү эмессизби? Жок. Анча балаңыз бар? Үйлөнөлөрмүн. Үйлөнөлөрсүз.